Ассалому алейкум, жалпы малина сүйүүчүлөр, дыйкандар! Мынакей, кудайым буюрса, бүгүн 19 ноябрь 2025 жыл, туугандар. Мынакей, кудай кааласа, өзүбүздүн поляларыбыздан биз отправкаларды кылып атабыз, Кыргызстан боюнча жөнөтүп атабыз, туугандар. Мынакей, ушундай болгон таза оригинал Маравилла сортундагы малиналар жөнөтүп атабыз: Маргарита, Вайолет, Паланес, Химба Топ, Пшехиба, Мапема сорттордун баардыгын жөнөтүп атабыз, туугандар. Наличие баардык көчөттөр бар. Азыр мынакей өзүбүздүн отправкаларды кылып, азыр көчөттөрдү тамырлары мисыря суулап, кургап калбаш үчүн узак жолго жөнөтүп атабыз, туугандар. Бишкек, Жалал Абад, Ош, Баткен, Талас, Ысык Көл, баардык жака жөнөтүп атабыз, туугандар. Мынакей, бул жерде Маргарита сортунда малиналар, булар азыр тамырлары сууланып, булар Ысык Көлгө кетип атат, туугандар. Бул жерде Баткенге кетип атат, бул Маравилла сортундагы көчөттөр, туугандар. Бул жерде Химба Топ сортундагы көчөттөрүбүз, туугандар, булар болсо Ошко кетип атат, туугандар. Бул жерде Лохнес сортундагы биздин ежевикаларыбыз, ежевикалар кетип атат, туугандар. Бул жерде болсо Зюганна сорту, туугандар, булар болсо Бишкекке кетип атат, туугандар. Алдыда болсо Маргарита, ал да Бишкекке кетип атат. Бул бурчтагы болсо, бул бурчтагы Маргарита сорту Таласка кетип атат, туугандар. Жети область, бүт жака кетип атат, туугандар. Биздин көчөттөр азырынча элитный сорттордон баардык түрүнөн бар, туугандар. Биздин телефон номерларга чалыңыздар, байланышыңыздар. Кыргызстан боюнча жеткирүүлөрүбүз бар, количествого жараша салып жиберебиз. Количество көп болсо, договордун негизинде жеткизип да беребиз, туугандар. Биздин телефон номерге чалыңыздар, байланышыңыздар. Таза оригинал көчөттөргө жетишип алыңыздар, туугандар. Кудайым буюрса, көчөткө Кыргызстанда адаптация болгон таза көчөтүнө 100% гарантия. Булардын, кудайым буюрса, өнүп өсүшүнө дагы кеминде 90%тен жогору көгөрүп берет, туугандар. Дагы да чалыңыздар, жаза бериңиздер. Азыр да наличие көчөттөр бар жана жазгыга да заказдарды алып атабыз, туугандар. Кененирээк маалыматты WhatsAppтан беребиз, туугандар. Чалыңыздар, жазыңыздар. Кененирээк маалыматты WhatsAppтан түшүндүрүп, сиздин жер шартыңызга, погодаңызга жана ошондой эле жериңиздин аянтына жараша биз көчөттү эсептеп жана сиздин жериңизге туура келе турган сортту сунуштайбыз. Телефон номерге жазып, чала бериңиздер, туугандар. Баарыңыздарга, дыйканчылыгыңыздарга кудайым берекесин берсин.